Ноокат районунун Көкжар айылындагы Найман суу сактагычындагы сууга 18 жаштагы жигит чөгүп кетти. Окуя кечээ күнү саат 3 жарымдар чамасында болгондугун Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Чөгүп кеткен баланы издөө иштерине Ноокат райондук өрт куткаруу бөлүмүнөн 3 куткаруучу, Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин республикалык өзүнчө куткаруу отрядынан 7 куткаруучу тартылып, кеч киргендигине байланыштуу саат 11:00 жакын издөө иштери убактылуу токтотулган. Бүгүн издөө иштери улантылууда. Баткен облусунун Кызылкыя шаарында жапай өскөн кара куурайлар жок кылынды. Бул туурасында Кызылкыя шаардык милициясы билдирди. Маалыматтарга караганда шаардагы кара куурайлар жыл сайын жок кылынат. Аларды оруп, бир жерге чогултуп, өрттөп жок кылышат. Бул жылы бөлүмдүн кызматкерлери кара куурай 2018 операциясын жүргүзүшкөн. Анын алкагында шаардагы 12 гектар аймак иликтенип, каналдардын, арыктардын жээгинде өскөн 3 тонна кара куурай жок кылынган. Белгисиз адамдар тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкерин сабап кетишти. Бул туурасында аталган ишкананын маалымат катчысы өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазган. Таштанды чыгарып жаткан жумушчулардын 5 мүнөт күтө тургула деген өтүнүчүн четке каккан 4 белгисиз жигит таштанды жүктөп иштеген жумушчуну сабап салган. Азыркы тапта алар милицияга арыз жазганын жана жумушчу ооруканада экендигин маалымат кызматы кошумчалады. Бишкек шаарындагы Свердлов райондук соту түрмөдөн качып кеткен жаранды 2 жылга эркинен ажыратты. Мындай маалыматты 40 жаш маалыматка караганда 40 жаштагы жаран 2006 жылы талаптоноо жана уурулук беренелери менен соттолгон. Өткөн жылы Молдовановкадагы колониядан качып кеткен, бирок ошол маалда кылмышкердин абакта отуруу мөөнөтүнүн бүтөөрүнө 9 гана айгалган. Сотто жаран күнөөнү толугу менен мойнуналган. Жарандарды талаага алып барып сабап, акчасын тартып алган милиция кызматкерлеринин бири кармалды. Мындай маалыматты кечээ жабырлануучулардын бири Болот Болотбеков таркатты. Анын айтымында тоногон тартип сакчылары 1 май райондук милициясынын кызматкерлери болгон. Номер 1 шаардык милиция бөлүмүндө беттештирилгенде, милиция 23 июндан 24 июнга караган түнү аларды тоногондугун моюндалган. Бул маалыматты Бишкек милициясынан дагы тастыктап, тартип сакчылардын бири учурда номер 1 тергөө абагы камалгандыгын кошумчалашты. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.